Алар оңдойт ичинен түрдүктүү моторду, темир үч телефонду, бир нече шайманды. Аларсыз сатта жүрбөйт, жарык дагы күйбөйт. Оңдочтор кимдер экенин эч ким деле билбейт. Оңдочтор кимдер экенин эч ким деле билбейт. Оңдочтор кимдер экенин эч ким деле билбейт. Электр чайнеги. Төрт. Дим Димыч, дагы бир жолу кел, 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 кел дагы. Беш. Бул эсепке кирбейт, кирбейт. Экиге чейин болуш керек. Ох, бүттү. Мен мындан ары кыла албайм. Алсыз сен. Ой, Нолик, сен өзүң алсызсың. Мен жөн гана кардым ачып кетпедиби, ошондуктан күчүм да азайып калды. Сен курсактын кулусуң, ошондуктан бизден айырмаланып турасың. Кээ бир адамдар, оңдогочтор элдин дасторконунан тамактын калдыктарын жейт. Андан да жаманы муздаткычтан тамак ашты уурдайт деп ойлошот. Бул жалаа, башкача айтканда, калп. Оңдогочтор адамдын тамак ашына муктаж эмес. Жашоосуна энергияны кайдан алып жатканын сурайсыңарбы? Баары абдан жөнөкөй. Оңдогочтордун бүт өмүрү түзмөктөр, шаймандар менен байланышкан. Жөн гана алар менен жашабастан, ошондой эле аларга жардам берүүчү түзүлүштөрүнө кам көрөт. Ал эми ошол түзмөктөр оңдогочторго энергиясы менен бөлүшүшөт. Илимде бул симбиоз деп аталат. Оңдогочтор калдык жегидей таракан эмес. Эх. Сен чоң туруп, жада калса өзүңө да тамак жасап жей албайсыңбы? Жасай алам. Бирок мага плитканы күйгүзгөнгө уруксат беришпейт да. А, плитасыз такыр болбойт да, э? А, билдим. Бизде сулуу бар эмес беле. Мына. Боткону жакшы көрөсүңбү? Айтасың да. Бирок ата энем ал күчтү үй кылат деп айтышкан. Эң сонун. Аны кантип даярдайт экен? Ага ысык сууну гана куюп койсо, даяр болот. Ал үчүн чайнекти күйгүзүшүм керек. Суусун текшер. Эгер суу жок болсо, чайнек күйүп кетиши мүмкүн. Суу бар экен. Анда күйгүзө бер. Кызык. Чайнек качан өчөрүн кантип билет? А чайнектин астында электр жылыткычы катылган. Эгерде сиз жылыткычты күйгүзсөңүз, ал акырындык менен сууну кайнатат. Кайнак суудан буу чыгып баштайт. Ал атайын жасалган металл плитаны ысытат. Пластинка мындай ийилип, которгучту басат. Сууну кайнап жатканын сезгенде чайнек өчүп калат экен. Эми түшүнүктүү. Үч табактын эмне кереги бар? Биз Симка экөөбүз жебейбиз да. А, бул силерге эмес, атам менен апама. Бул жака сал. Жок, алгач бул жака сал. Мен айттым, бул жака сал. Ой, мен айттым, мага биринчи. Ой, Нолик, сен кайдасың? Азыр аны табабыз. Ох, Симка. А, бул жерде болчу. Нолик. Бул жерде. Симка. Мына. Нолик. Ой, сенин өтүгүң гана. Ал боткодо калып калды. Бул сенин ата-энең келди го. Кеттик. Ой, сенин өтүгүңө эмне болгон? Эч нерсе эмес, менде дагы бирөө бар. Кандай, Дим Димыч, биз келдик. Азыр сени тойгузабыз. Жок, мен силерди тойгузам. Чайнек кайнаган. Колуңарды жууй келгиле. Дим Димыч, чайнек ысык, тийбе. Кайнак сууга күйүп калышың мүмкүн. Демек, бүгүн бизде кечки тамактанууга сулуу ботко турбайбы, э? Башка нерсеңер жок беле? Башка эмне кереги бар? Өзүңүздөр айтпадыңыздар беле, ботко абдан пайдалуу деп? Ооба, айтканбыз. Эми айткан сөзүбүзгө туруш керек болуп калды. Даамдуу экен. Абдан. Бул эмне? Өтүк табылды. Эмне? Эч нерсе эмес, тамакка карагыла, алаксыбагыла. Тамак ичип жатканда сүйлөбөй ичиш керек. Эгерде боткону ким жебесе, ага момпосуй бербей коем. Алар оңдойт ичинен бир түркүм моторду, MR3 телефонду, бир нече шайманды. Аларсыз сатта жүрбөйт, жарыктагы күйбөйт. Оңдочтор кимдер экенин эч ким.